Урматтуу көрөрмандар, саламатсыздарбы? Бүгүн сиздер менен бирге корей тилинин биринчи деңгээлинин бешинчи сабагын өтөбүз. Бешинчи сабак бул мурунку төрт сабакты жыйынтыктаган сабак болуп эсептелет. Кана эмесе, баштап көрөлү. 안녕하십니까? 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 Саламатсызбы? 만나서 반갑습니다. 만나서 반갑습니다. 만나서 반갑습니다. Жолукканыма кубанычтамын. 제 이름은 졸도쉬입니다. 제 이름은 졸도쉬입니다. 제 이름은 졸도쉬입니다. Менин атым Жолдош. 키르기즈스탄에서 왔습니다. 키르기즈스탄에서 왔습니다. 키르기즈스탄에서 왔습니다. Кыргызстандан келдим. 한국말이 재미있습니다. 한국말이 재미있습니다. 한국말이 재미있습니다. Корей тили кызыктуу. 선생님이 좋습니다. 선생님이 좋습니다. 선생님이 좋습니다. Мугалим жакшы. Эми кайра башынан бир сыйра окуп, бир сыйра которуп коеюн, сиздер ичиңиздерден кайталап туругула. 안녕하십니까? Саламатсызбы? 만나서 반갑습니다. жолукканыма кубанычтамын. 키르기즈스탄에서 왔습니다. Кыргызстандан келдим. 한국말이 재미있습니다. Корей тили кызыктуу. 선생님이 좋습니다. Мугалим жакшы. Эми көнүгүүлөргө өтөлү. Биринчи көнүгүү. Бир жактан келдим. Бир жактан келдиңизби деген теманы өтөлү. 한국, Корея. 한국에서 왔습니까? 한국에서 왔습니까? 한국에서 왔습니까? Кореядан келдиңизби? 예, 한국에서 왔습니다. 예, 한국에서 왔습니다. 한국, Корея에서, дан, бир жактан. 한국에서 왔습니다. Кореядан келдим. 일본, Япония. 일본에서 왔습니까? 일본에서 왔습니까? Япониядан келдиңизби? 일본에서 왔습니까? Япониядан келдиңизби? 예, 일본에서 왔습니다. 예, 일본에서 왔습니다. ооба, Япониядан келдим. 예, 일본에서 왔습니다. кийинкиси 중국, Кытай. 중국, Кытай. 중국, Кытай. 중국에서 왔습니까? 중국에서 왔습니까? Кытайдан келдиңизби? 중국에서 왔습니까? Кытайдан келдиңизби? 예, 중국에서 왔습니다. 중국에서 왔습니다. ооба, Кытайдан келдим. 예, 중국에서 왔습니다. Кийинкиси Сеул, Сеул. Сеулду корейлер өздөрү Соул дейт. Соул. Соул деген өзү борбор шаар деп которулат. Соул. Соулэсо деп айтылбайт. Соуресо деп айтылат. 서울에서 왔습니까? 서울에서 왔습니까? Сеулдан келдиңизби? 서울에서 왔습니까? Сеулдан келдиңизби? 예, 서울에서 왔습니다. 예, 서울에서 왔습니다. ооба, Сеулдан келдим. 예, 서울에서 왔습니다. Ооба, Сеулдан келдим. Андан кийинки сүйлөм: Пусан. Пусан деген Кореядагы экинчи чоң шаар, биздин Оштой. Пусан. 부산에서 왔습니까? 부산에서 왔습니까? Пусандан келдиңизби? 부산에서 왔습니까? Пусандан келдиңизби? 예, 부산에서 왔습니다. 부산에서 왔습니다. Пусандан келдим. 예, 부산에서 왔습니다. Ооба, Пусандан келдим. Андан кийинки сүйлөм: Чежудо. Чежудо деген Кореянын эң түштүк жагында жайгашкан арал, чоң арал. Ал жака көбүнчө эс алганы барышат, курортный остров. Чежудо. 제주도에서 왔습니까? 제주도에서 왔습니까? Чежудодон келдиңизби? 제주도에서 왔습니까? Чежудодон келдиңизби? 예, 제주도에서 왔습니다. 예, 제주도에서 왔습니다. Ооба, Чежудодон келдим. 예, 제주도에서 왔습니다. Ооба, Чежудодон келдим. Эми кийинки сүйлөмгө өтөлү, кийинки көнүгүүгө өтөлү. Кайдан келдиңиз деп сураганды үйрөнөбүз. Кайдан келдиңиз? 어디, кайсы жак. 어디에서, кайсы жактан. 어디에서. 어디에서 왔습니까? 어디에서 왔습니까? Кайдан келдиңиз? 어디에서 왔습니까? Кайдан келдиңиз? 미국, Америка. 미국, Америка. 미국에서 왔습니다. Америкадан келдим. 미국에서 왔습니다. Америкадан келдим. 미국에서 왔습니다. Америкадан келдим. 어디에서 왔습니까? 어디에서 왔습니까? Кайдан келдиңиз? 독일, 독일, Германия. 독일. 독일에서 왔습니다. 독일에서 왔습니다. Германиядан келдим. 독일에서 왔습니다. Кийинкиси: 어디에서 왔습니까? 어디에서 왔습니까? Кайдан келдиңиз? 어디에서 왔습니까? 프랑스. Түшүндүңүздөр да? 프랑스, Франция да. П, Пдан кийин кичине билинер билинбес х турат. П, 프랑스. 프랑스에서, Франциядан. 프랑스에서 왔습니다. 프랑스에서 왔습니다. Франциядан келдим. 프랑스에서 왔습니다. Франциядан келдим. 어디에서 왔습니까? 어디에서 왔습니까? Кайдан келдиңиз? 어디에서 왔습니까? Кайдан келдиңиз? 캐나다, Канада. 캐나다. 캐나다에서 왔습니다. 캐나다에서 왔습니다. 캐나다에서 왔습니다. Канададан келдим. 어디에서 왔습니까? 어디에서 왔습니까? Кайдан келдиңиз? 어디에서 왔습니까? Кайдан келдиңиз? 서울, 서울, Сеул. 서울에서 왔습니다. 서울에서 왔습니다. Сеулдан келдим. 서울에서 왔습니다. Сеулдан келдим. 어디에서 왔습니까? 어디에서 왔습니까? Кайдан келдиңиз? 어디에서 왔습니까? Кайдан келдиңиз? 부산에서 왔습니다. Пусандан келдим. 부산에서 왔습니다. Пусандан келдим. 부산에서 왔습니다. Пусандан келдим. Андан кийинки көнүгүүгө өтөлү. Мурунку сабакта өткөн тема бул сүйлөмдүн ичинде э жана баяндооч болот. Мисалы, корей тили кызыктуу. Корей тили кызыктуу. Кыргызчада корей тили. Эч кандай мүчө кошулган жок. Кызыктуу, ада эч кандай мүчө кошулган жок. Бирок корей тилинде эге э үндүү тамга менен бүтсө, га деген мүчө кошулат, э үнсүз тамга менен бүтсө, и деген мүчө кошулат. Ал эми баяндоочко болсо, сымнида үнсүз менен бүтсө, үндүү менен бүтсө, бнида кошулат. Кийинки көнүгүүдөн карап көрөйлү. Мына, 한국말, 한국말, 한국말 деп эл менен бүтүп атат, корей тили деген сөз. 재미있다, 재미있다. Негизги формасы 재미있다. Та деген алынып салынат. Сүйлөмдүн ичинде кандай болуп өзгөрөт, карайлы. 한국말, 한국말이. Бирок элден кийин үндүү тамга келсе, р болуп калат. 한국말이 재미있습니다. 한국말이 재미있습니다. Тезирээк айтканда, 한국말이 재미있습니다. Корей тили кызыктуу. 한국말이 재미있습니다. Кийинки сөздү карап көрөйлү. 영어, 영어, 영어. Англис тили үндүү тамга менен бүтүп атат. 영어가, 영어가 재미있습니다. Англис тили кызыктуу. 영어가 재미있습니다. 영어가 재미있습니다. Англис тили кызыктуу. 영어가 재미있습니다. Англис тили кызыктуу. Андан кийинки сөз 책, китеп. 책. Сүйлөмдүн ичинде 책이 болуп калат. 책이, 책이 재미있습니다. 책이 재미있습니다. Китеп кызыктуу. 선생님, 선생님. Мугалим. 선생님, м үнсүз тамга менен бүтүп атат, значит, и кошулат. 선생님이 좋습니다. жакшы. 선생님이 좋습니다. 선생님이 좋습니다. Мугалим жакшы. Андан кийинки сөз 학생, окуучу, студент. 학생, 학생. 학생이 좋습니다. 학생이 좋습니다. 학생이 좋습니다. Студент жакшы. Андан кийинки сөз 친구, дос. 친구, дос. 친구가 좋습니다. жакшы. 친구가 좋습니다. 친구가 좋습니다. Дос жакшы. 친구가 좋습니다. Дос жакшы. Андан кийинки көнүгүү, төртүнчү көнүгүү. Муну дагы ошондой эле жаңы сөздөрдү бул жерден үйрөнүп, алар сүйлөмдүн ичинде кандай колдонулат, аны дагы карап көрөлү. 볼펜, 볼펜, ручка. 쌉니다, арзан. 쌉니다, арзан. 쌉니다, арзан. 볼펜이 쌉니다. 볼펜이 쌉니다. Экиси 쌉니다. Ручка арзан. 볼펜이 쌉니다. Ручка арзан. 가방, 가방, сумка. 가방. 비쌉니다. 비쌉니다. кымбат. 비쌉니다. 가방이 비쌉니다. Сүйлөмдүн ичинде 가방이 비쌉니다. 가방이 비쌉니다. Сумка кымбат. Кийинки сөз 지도, карта. 지도, карта. 지도. 작습니다. 작습니다. Кичинекей. 작습니다. Кичинекей. 지도가. Үндүү тамга менен бүтүп атат, значит, га кошулат. 지도가 작습니다. 지도가 작습니다. 지도가 작습니다. Карта кичинекей. Намдэмун. Намдэмун — түштүк дарбазасы. Намдэмун — түштүк дарбазасы. 큽니다. 큽니다 — чоң. 큽니다 — чоң. 남대문이 큽니다. 남대문이 큽니다. 남대문이 큽니다. Намдэмун чоң. Кийинки сөз 산. 산 — тоо. 산 — тоо. 아름답습니다. 아름답습니다 — кооз. 아름답습니다 — кооз. 산이 아름답습니다. 산이 아름답습니다. 산이 아름답습니다. Тоо кооз. 바다. 바다 — деңиз. 바다 — деңиз. 아름답습니다. 아름답습니다 — кооз. 아름답습니다 — кооз. 바다가 아름답습니다. 바다가 아름답습니다. Деңиз кооз. 바다가 아름답습니다. Деңиз кооз. Урматтуу окуучулар, бүгүн сиздер менен бирге биз саламдашканды, 안녕하십니까, 안녕하십니까 үйрөндүк жана жолукканыма кубанычтамын, 만나서 반갑습니다. 만나서 반갑습니다. 만나서 반갑습니다 дегенди үйрөндүк жана Кыргызстандан келдим. Кыргызстандан келдим. Киргизстан에서 왔습니다. Өткөн чакка 왔습니다. Киргизстан에서 왔습니다 дегенди үйрөндүк жана ошондой эле кайдан келдиңиз дегенди үйрөндүк. 어디에서 왔습니까? 어디에서 왔습니까? Жана сүйлөмдүн ичинде зат атоочторго кандай мүчө кошулаарын дагы үйрөндүк. Зат атооч үндүү тамга менен бүтө турган болсо, га кошулат, үнсүз тамга менен бүтсө, и кошулат. Мисалы, 지도, 지도가 деп кошулат. 학생, 학생이 деп кошулат. Биз чет тилин оңой деп да айта алабыз, кыйын деп да айта алабыз. Бир эле чет тил эмес, өзүбүздүн тил дагы кыйын. Силер өзүңөрдүн кичинекей балдарыңар бар болсо деле, ошолорду элестетип көрсөңүздөр же болбосо племянниктериңер бар болсо, эжеңердин, байкеңердин, тайкеңердин кичинекей кыздары, балдары бар болсо, ошолорду карап көрсөңүздөр, мама деген сөздү же апа деген сөздү, ата деген сөздү үйрөнгүчөктү алар канча жолу кайталайт? Жүздөгөн жолу, миңдеген жолу кайталайт. Мындай оозунан автоматически чыга турганга чейин, туура чыкканга чейин кайталай берет, кайталай берет, кайталай берет. Биз дагы азыркы үйрөнүп аткан сөздөрүбүздү улам улам кайталай беришибиз керек. Жай айтып да көрүшүбүз керек, катуу айтып да көрүшүбүз керек, ичибизден айтып дагы көрүш керек, сыртыбыздан дагы айтып көрүшүбүз керек. Ошондо гана биз өзүбүзгө буну сиңирип алабыз. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды аяктайлы. Кийинкиде көрүшкөнчө.